Саламатсыздар, эфирде Назар апталық программасы. Студияда қызматта мен Дәулет Қанатбеков. Алғаш бүгінгі программамыздан қысқаша анонс. Жол қырсығы күн санап өсуді. Жарым жыл ішінде 2000-ден ашуын жол қырсығы қатталды. Ошто қыздар арасында келішпестіктен 3 қыз бычақтан жараталды. Оқиғаның шығышына эмне себеп? Жалалабадтағы қариялар үйінде мөөнөт өткөн азық түліктері анықталды. Жаңы құрылып жатқан көп қабатты үй бұзыла баштады. Ошто төлем карточкалары болбогон үчүн жол акы кымбаттады. Өтіп бара жатқан жуманын башталышы менен балдардын эл аралык майрамы белгиленди. Ага эле ыйык Рамазан айы аяктады. Муфтиятын чечими менен Орозо айт майрамы 5-июнга белгиленип, өлкөнүн бардык мечиттеринде айт намазы окулду. Айт намаз учурунда бул жылы Ошто эл аянтта эмес, мечиттерде чогулду. Ушул эле күнү Чүй облусунун Орок айылында жаштардын пиги келишпестигинен улам чыр чыкты. Ошол эле күнү тартип сакчылар тарабынан тынчтык орнотулуп, учурда окуянын себептери такталууда. Эми ынтымактын кабарчылар даярдаган сюжеттерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Эң өкүнүчтүүсү кесиптешибиз Ынтымак телеканалынын коммерциялык бөлүмүнүн кызматкери, кесипти кошундун төрайымы жана кассир Замира Таштанбекова 1-июнь күнү автокырсыктын кесепетинен каза болду. Анын артында 5 баласы калды. Ал адамгерчиликтүү боорукер Шайыржан эле. Кесиптештердин арасында кадыр баркы жогору, өз ишин мыкты билген кызматкер болчу. Замира Таштанбекова 1987 жылдын 27 октябрында Ош шаарынын Озгур айылында туулган. Эки бир туугандын улусу болчу. Ынтымактын жалпы жамааты анын үй бүлөсүндө жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Ушул 5 жыл иштешип, бир ортобузда бирөө менен дагы бир жакшымын айтышкан эместер. Бир гана коммерциялык бөлүмдүн жумушун алып барбай, ушул чоң жааматтын дагы иштерин алып барып, ошол жерде профсоюзда туруп, чоң мааракелерди уюштурчу. Эми кыскасын айтканда биздин эң ишенген кызыбыз эле да. Кесиптештерге өтө чоң жоготуу болду да. Эми Аллахым жаткан жерин жайлуу кылсын. 5 баласы калды. Биз үчүн өтө азыр. Бүгүнкү күндө кыйын болуп атат бул жоготуу. Кыргызстанда жол кырсыктары күн санап өсүп баратат. Расмий маалыматтарга караганда, ушул жарым жыл ичинде эле 2000ден ашуун жол кырсыгы катталган. Жол кырсыктын кесепетинен 300 киши каза тапса, 3800 киши ар кандай жаракат алган. Өлкөнүн жол кайгылык күзөт башкармалыгы тараткан маалыматка ылайык, Кыргызстанда дээрлик көпчүлүк айдоочулардын айыбынан келип чыгат. Темага кененирээк Жусупбек Кошмат уулу токтолот. Ошто 1-июнда эл таш бараткан маршрутка менен Дево Матиз унаасы кагышты. Натыйжада 3 адам жабыркап, жеңил унаанын жүргүнчүсүнүн бирөөсү каза тапты. Маалым болгондой, жол кырсыгы Озгур айылында катталган. Жол кырсыгынын негизги себеби ылдамдыкты ашырып, каршы тилкеге чыгып кеткен. Ош шаарынын аймагында 2019 жылы 170 жол кырсыгы катталып, анын ичинен 4 адам каза болуп, 223 адам жаракат алган. Жаш балдардын катышуусунда 42 жол кырсыгы катталып, 53 жаш бала денелеринен жаракат алып, ар түрдүү жаракат менен больницаларга кайрылышкан. Билдирмеге ылайык, өлкө аймагы боюнча өткөн жылы 6000ге жакын жол кырсыгы катталган. Анда 9000 киши ар кандай жаракаттарды алса, 716 адам көз жумган. Ушул жылы жарым жыл ичинде эле 2000ден ашуун жол кырсыгы катталды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу жол кырсыктары жана андан жабыркагандар азайды дегенди түшүндүрбөйт. Бишкек жана Ош шаарларында 2019 жылы Бишкекте 2313 жол кырсыгы болгон. Анда 2064 киши жабыр тартып, 65 киши каза тапкан. Ош шаарында жол кырсыгынан каза болгондордун саны Бишкек шаарынан 2 эсе көп. Түштүк каладагы 663 жол кырсыгында 6346 адам жаракат алган. Жол кырсыктарынын негизги себептери: ылдамдыкты ашыр айдоо, каршы тилкеге чыгып кетүү, айдоочунун транспорт каражатын масабалда башкаруусу, айдоочулар жол кесилишинде бири-бирин өткөрбөгөндүгү, айдоочунун жол белгилерине баш ийбегендиги, айдоочунун аралыкты сактабагандыгы. Ал эми Ош облусунун аймагында бул жылдын 5 айында 210 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 47 жаран каза тапкан, 340 жаран денелеринен түрдүү жаракат алышкан. Байкоочулардын бабында автокырсыктардын келип чыгышы, унаа жолдору талапка жооп бербегендиги жана эреже бузуунун айынан катталууда. Азыркы учурда эң көп жол унаа кырсыктары бул ылдамдыкты ашыруу, чектен ашыруу
ылдамдыкты ашырган үчүн ошондо жолуна кырсыгына кабылышып атат. Экинчиси бул ошол карама каршылыкка чыгып, бет маңдай келаткан автоунаалар менен кагылышып, ошол үчүн жол накырсыздар көбөйүүдө. Автокырсыкты жою максатында айыппулдар көбөйдү. Коопсуз шаар борбор калаада ишке түштү. Дегенменен жол кырсыктарынын саны дээрлик азайган жок. Белгилей кетсек, 12 февралдан тарта коопсуз шаар долбоорунун алкагында коюлган камералар ишке кирип, эреже бузуунун 7 түрүн каттай баштаган. Мына ушул кандуу жолдо канчалаган өмүрлөр кыйылды. Бирок ошентсе дагы жол кырсыктары токтобой уламдан улам көбөйүүдө. Буга айрым айдоочулардын жоопкерчилиги жоктугунан, шалакылык мамилесинен бейгүнөө дени сак адамдын өмүрү заматта өчүүдө. Андыктан ар бир айдоочу унаны башкаруу милдетин алгандан кийин өзүнүн өмүрүн тобокелге салбаса. Жүзбек Кошмат уулу, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак. Бул жумада Ош шаарында балдар оюндар кербени старт алды. Кербен Кыргыз Республикасынын Бириккен Улуттар уюмунун балдар фондусу, Маданият, маалымат жана туризм министрлиги өлкөнүн өкмөттө караштуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиги менен биргеликте өткөдү. Долбоордун алкагында 25 спорттун түрү боюнча оюндар ойнотулду. Иш-чаранын негизги максаты жана кербендин жүрүшү тууралуу Мимоза Жаныбек кызы айтып берет. Балдар оюндар кербени Ош шаарында экинчи ирет өтүп жатат. Ага балдарга жакшы маанай тартуулоо максатында шаардагы 3 жаштан 15 жашка чейинки балдар чакырылган. Кербендин быйылкы өзгөчөлүгү Кыргыз мамлекеттик Муста Жангазиев атындагы Курчак театрынын келгени болду. Балдар Керемет көч мультфильмдеги каармандардын катышуусунда Туулган күн аттуу спектаклин кубануу менен көрүштү. 7 жаштагы Нурмухаммед да бүгүнкү оюн зоокко келген. Ал актан Аклайды көргөнүнө кубанууда. Аклайды көрдүм. Мага жакты. Балдар оюндарынын кербенине 3 жаштан жогору 150дөн ашын бала келген. Азыркы учурда өзүңүздөр көргөндөй сүрөттөрдү кагазга түшүрүп жатышат. Кербенге келген ата-энелер балдары менен чогуу келип, мындагы оюн зоокторго күбө болушту. Алардын айтымында тарбиялык мааниси бар жакшы иш-чара болду. Мындай иш-чара көп өткөрүлсө дешет. Тарбиялык мааниси жакты, жакшы экен, оюндары да жакшы экен, жакшы ойнотуп жатат балдарды. Биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Спектакльде Актандын ролун ойногон Бекмамат Абзелов бөбөктөргө күлкү тартуулоо ырахат экенин баса белгилеп, ошол эле учурда тарбиялык маанини курчак аркылуу жеткирүү жакшы таасир калтырат дейт. Тарбияны албетте курчак менен жеткирүү кыйын, бирок бир чети буга балдар кызыгат эмеспи? Каалаган нерсеңди ошол курчак аркылуу айтып, тарбияны курчак аркылуу берсең, менимче берки жөн эле сөзгө караганда жеңилирээк деп ойлойм да. Балдар оюндарынын кербенинде спорттун 25 түрү боюнча оюндар ойнотулду. Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болгон үчүн кербендин бул шаарда өтүшү ага себеп болду дешет. Как говорится, игры, они... Балдар оюндарынын кербени аларга жакшы маанай тартуулайт деп ойлойм. Аларга тарбиялык мааниси бар, аң сезиминин өсүшүнө жардам берген иш-чаралар өтөт. Очень сильно способствует вот этим направлениям. Иш-чарага Ош шаарындагы социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары да чакырылган. Аларга көбүрөөк жардам берсек дешет уюштуруучулар. Социалдык үй бүлөлөрдү дагы чакырабыз, анткени деген бизде Кыргызстанда мындай биз өзү ЮНИСЕФ балдар фонду балдарды биримдикте бизде кандай бала болбосун, биз балдарды бир карайбыз. Соңку жылы балдар оюндар кербени Кыргыз Республикасынын колдоосу менен балдарга карата зомбулук менен күрөшүү үчүн Тумар улуттук компаниясынын алкагында өтүп, 7 облусту жана 20 шаарды камтыйт. 6 июлда Бишкек шаарында жыйынтыкталат. Мимоза Жаныбек кызы, Кымбатбек Абдысамат уулу, Ынтымак. Бизде Тумар балага Тумар бол деген компания жүрүп атат. Узап бара жаткан жумада Ошто 3 кыз бычакталганы тууралуу кабар желдей тарады. Учурда алардын абалы дуруз. Экөөнү операция жасалып, дарыгерлер ден соолугун канааттандырарлык деп табышты. Мал болгондой окуя 4-июнь таңга жуук саат 4 чамасында катталган. Сурам жолунун жыйынтыгына ылайык кыздар түнкү саат 3:30 кафеден чыгып баратканда башка кыздар менен пикир келишпестиктер пайда болгон. Чырдашууга эмне себеп? Махбарат Алибаева айтып берет. Ошо сөз бир нерсе болуп, неге мындай мен анча деле укпай калдым. Десек эле не болду, десек эле кетип башка деп таксиге отуруп чыктык. Чыгып түшкөндө эле 2 кыз келди, ошол жерден башталды.
Операциядан кийин бул кыз өзүн кыйла жакшы сезип калганын айтат. Ал балтырынан жараталган. Жаратка себеп болгон окуя жүз берген түндө 16 жаштагы бул кыз курбулар менен чогуу кафеге барып көңүл ачышкан. Барды бутылка менен ура койду эжемичи. Ураганда эжем жини келди да урду. Анда урганда уже бычак менен сайып салдым да. Берки кыздын көкүрөгүнө сайып туруп ал кыз жаттым десе жатпай койду. Берки эжем 4-этажда менен карана сложно. Мындай абалда жараталган бир эле 16 жаштагы кыз эмес, аны менен чогуу башка кыздар да болгон. Жалпы 10 кыз 4-июндан 5-ине караган түнү Ош шаарындагы Кара Суу көчөсүндө түнкү саат 3:30 чамасында мушташа кетишкен. Анын натыйжасында 3 кыз бычакталган. Бычактаган кыз шериги менен башка тараптан келип, 8 кыз менен чырдашкан. Чыр чыккан учурда Кара Суу көчөсүнүн тургундары тынчтык бербей жаткандыгын айтып, милицияга кабар беришкен. Ал күнү кыздар кафеде отуруп, алардын арасынан бир кыз башка бир тааныш кызына телефон чалып, алар өз ара телефондо чырдаша кетишет. Жолугуну чечишкен кыздар тарапка 21 жаштагы кыз колуна бөтөлкө жана бычагы менен келет. Жараталган кыздар Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасына келип түшөт. Алардын экөөнө операция жасалып, бирөө үйүнө чыгарылган. Келгенде дартаты, колота резиновая рана, верхний третий голень с повреждением подколенной вены, глубокими, то есть. Ошол убакта келгенде абалы турукту, оор, бетап сразу операция алганбыз. Аталган факты Ош шаардык ички иштер башкармалыгында бейбаштык беренеси боюнча кылмыштардын жана жооруктардын каттоонун бирдиктүү реестрине катталды. Ошол 38 кыздын айрымдары ичкимдик ичимдиктер ичкендиги аныкталды. Атайын экспертизанын корутундусу менен айрымдары ичкен эмес. Козголгон кылмыш ишинин алкагында башка барышкан 8 кыздын дагы жоопкерчилиги каралып жатат. Окуя кандай өткөндүгүнүн хронологиясын тизмектеп алгандан соң кимдин канчалык деңгээлде күнөөсү бар экендиги аныкталат. Бул Ош шаарында аялдардын катышуусунда бычак шилтеп денеге оор залакат тийгизген 4-үчү окуя. Ал эми кыздар арасында мушташ буга чейин 2 рет катталган. Махпурат Алибаева, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Баткен шаарында бала бакчанын жетишсиздигинен 500дөн ашуун бала кезекте турат. Натыйжада шаардагы 2 мамлекеттик бала бакчада орун тартыштыгы жаралган. Шарты барлар жеке бакчаларга беришсе, капчыгы туура келбеген ата-энелер балдарын үйдө тарбиялашуудан. Анткени мамлекеттик бала бакчалары 2 жылга балдарды кабыл алууну токтоткон. Учурда бакчада 800дөй бала тарбияланганы менен бул дагы чегинен көп. Маселени кененирээк кабарчыбыз улантат. Мынтип бир керебетте 2ден 3төн уктап жаткан балдар Баткен шаарындагы Алтын Бешик балдар бакчасынын тарбиялануучулары. Бул бакча 140 балага ылайыкташканы менен 400дөн ашуун бала тарбия алып жатат. Анткени кезекте тургандардын саны көп. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле ар бир кроватта 2ден 3төн бир кроватта бала жатат. Анан бул дагы бүгүн аз келгени. Өзү список боюнча 65 бала болсо бүгүн 35 келген, жарымы келгени ушундай тыгылып жатат да. Гумпомоштон келген раскладушкалар бар, матрастар бар, тети жерге үстүгө паластын үстүнө эле раскладушкаларды коюп, матрастарды коюп, балдар ошол жерде жатып атышат. Бала бакчадагы ар бир тайпада талап боюнча 25-30 бала тарбиялануусу шарт. Бирок балдардын саны көптүгүнөн учурда 8 тайпада 60тан бала бар. Андыктан айрым учурларда талаптар аткарылбай, балдар жерде жатып калышат. Мугалимдердин, медициналык кызматкерлердин гана балдары буйрук менен, атайын буйрук менен бала бакчага кабыл алынган. Аны эл арасында ар кандай түшүнбөөчүлүктөр пайда болууда. Анан азыркы учурда балдарды бала бакчага алганга такыр бизде мүмкүнчүлүгүбүз жок. Себеби бала бакча 140 орунга ыңгайлашса, биз 412 бала менен иштеп, 3 эсе ашыкча иштеп жаткан учурубуз. Шаардагы 2-Өрүкзар бала бакчасында да абал ушундай. Андыктан 2 жылдан бери балдар бакчасы жеткинчектерди кабыл алууну токтотушкан. Деген менен мамлекеттик кызматтарда иштеген ата-энелердин балдары атайын буйруктун негизинде кабыл алынууда. Ал эми шаардагы жеке бакчалардын акысы кымбат болгондуктан шарты жоктор үйдө тарбиялоого аргасыз. Алардын бири Диангүл Бердикулова. Мектеп жашына чейинки 3 небересин бала бакчага бере албай өзү үйүндө карап отурат. Очередь жок экен да. Бир немеде жык балдар бар экен. Очередь жетишпейт экен. Ошо менен частныйларга берейик десек, частныйлар болсо эме дейт. Пул алат экен. Ого бир иштеген менин акчам жетпейт. Апалары болсо немеде таштап койгон ушинтип карап отурам.
Шаарда мынтип үйдө тарбияланып жаткан 500дөн ашуун бала бар. Мындан улам шаар бийлиги Кызыл Жол кварталына 140 орунду бала бакчанын курулушун баштаган. Учурда анын 70% аяктап, сметалык баасы 44 миллион сомду түзгөн. Бул курулуш ушул жылдын октябрь айына аяктоосу пландалган. Ушу Кызыл Жолдон, ушу тараптан келгендерди бардыгына ошол жака жөнөтсөк, дагы бул эмелер кичине азаят. Анан дагы биз мына Булак башы кварталында 50 орунду садикке быйыл бюджеттен 1 миллион карап аз проекттерин жасатып атабыз. Фундаментни часыдан баштап анда курулушуну баштайбыз. Мындан сырткары Булак башы кварталына 50 орунду бакчанын курулуусу пландалып, 1 миллион сом каралууда. Эгер аталган курулуштар аяктаса, шаардагы бала бакчага кезекке тургандардын саны кыскарат. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен шаары. Бул жумада Жалал Абадтагы карыялар үйүндө мөөнөт өткөн азык-түлүктөр берилип жатканы аныкталды. Бул тууралуу кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордон билдиришти. Мал болгондой карыялар үйүнүн кампасын текшерүү учурунда мөөнөт өткөн 24 килограмм колбаса табылган. Мындан сырткары аталган мекемеде санитардык гигиеналык талаптар дагы сакталбашы белгилүү болгон. Улгайган жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын мекемесинен кабарчыбыз кеңири баяндайт. Biz алардын кампасын текшерген учурубузда, аерде биз жактан Салик фирмасынан даярдалган колбаса табылды. Сөз болуп жаткан мөөнөтү өткөн колбасалар Сузактагы улгайган жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын мекемесинен табылган. Алардын салмагы 24 кг деп эсептелген. Адистер колбасалардын айрымдарынын сактоо мөөнөтү 1 ай мурда аяктаганын билдиришти. 60 штук табылды. 60 штуктун ичиден 30 штугу мөөнөт өткөн. Өз бирок 60 штуктун баарын мөөнөт өткөн. Бирок анын ичинен 30 штугунун мөөнөтү 23 апрелде бүткөн. Экинчи партия деп айтыштылар. Ал экинчи партиясы бул 25 майда бүткөн болуп атат. Ага мөөнөтү бүткөнгө карабастан аерде жашап жаткандарга ош колбасаны берип атат да. Карылар үйүнүн жетекчиси болсо мөөнөт өткөн колбасаларды орозо менен байланыштырууга аракет жасады. Ал эми камкордук үйүндө жашагандар азык-түлүктөрдүн мөөнөтүн деле көрүшпөйт. Жөн гана кызматкерлер даярдап берген тамактарды жегенге аргасыз. Берилбей калган себеби бизде мына орозо айында почти күнүгө гуманитарный обед болот да. Адамдар ооз ачырышып, кой союп, аш кылып, шорпо кылып, иш кылып, биздин тамак күн түшкүсүндө берилбей калбатты. Биз аны менюга көрсөткөн жокпуз, только гуманитарный көрсөтүп аттык. Өздөрү кесип, туураган боюнча, холодильниктен чыккан боюнча эле турап турган оокат өзүнүзө салып берет. Жогорудагы жагдайды эске алуу менен биз да камеранын коштоосунда азык-түлүктөр турган кампаны көрүп чыктык. Алдын ала даярдык жүргөнбү айтор мөөнөт өткөн азыктарды кезиктире алган жокпуз. Жогоруда сөз болуп жаткан мөөнөтү өткөнделген колбасалар мына ушул муздаткычтын астыңкы бөлүгүндө сакталып турган, бирок биз азыр ал колбасаларды көрө алган жокпуз. Бул жерде кызматкерлердин айтуусунда ошол табылган 24 килограмм колбаса аны алып келген тараптарга кайтарып берилип, ордуна жаңы колбасалар алып келинген. Бул жерде азыр бул колбасалардын мөөнөтү 2019 жылдын 26 майында чыккан деп көрсөтүлүп турат. Белгилей турган болсок, бул колбасалардын сакталуу мөөнөтү мына ушундай муздаткычтардын ичинде болуп турганса 20 күнгө чейин сактоого болот экен. Деген менен кампанын бир бөлмөсүнөн эч кандай текшерүүдөн өтпөгөн койдун эттерине көзүбүз түштү. Аны мекеменин жетекчиси кайрымдуу инсандар алып келген деп түшүндүрдү. Биз эми азыр мындан ошо санап станцияны чакырып, пробага алып, анан кийин только жегенге беребиз да. Анан эми бирөө алып келсе гуманитарка, анан кийин мунун анализин алып кел деп жөнөтүш туура эмес болуп калат да. Биз өзүбүз алып туруп, анан санап станцияны чакырып, бул эттен азыр 200 граммдан кесип берип, алар бизге анализин чыгаргандан кийин гана бuyактагы этке кошобуз. Азык-түлүктөн башка карылар үйүндө мончо жана ажаткананын начар абалы, гигиеналык каражаттардын сатып берилбей ушунда кыйноолордун алдын алуу борборунан билдиришкен болчу. Текшерүү учурунда мончонун кейиштүү абалына, айрым ажатканалардын иштебей турганына өзүбүз да күбө болдук. Мындагы айрым ажатканаларды көрүп чыккан учурубузда арасынан мына мынтип иштебей тургандары дагы бар экен. Эми буларды болсо бул жерде иштеген кызматкерлер ушул оор буту болуп баспаган, бул жакка келе албаган адамдардын ажатканалары мына ушундай деп түшүндүрүп атышат. Бул жакта айта кетиш керек, бирок суусу чыгат, ошол
атайын идиштер менен алардан чыккан зарыларды бул жагап келип ошол кызматкерлер төгүп тазалап турушат экен. Ал эми өздүк гигиеналык каражаттар дээрлик баарысында бар болуп чыкты. Деген менен аны демөөрчүлөр же каарылар үйүнүн жашоочулары өздөрү сатып алышат экен. Сатып алабыз, анан эки жактан коноктор келгенде берет. Өткөндө зубный паста, зубный щетка алып келип берди баарын. Тамак аш алып келип берди, полотенцелер алып келет кичине. Жогоруда айтылгандарды мекеменин жетекчиси да тастыктап, мунун баары каарылар үйүнүн жашоочуларынын макулдугу менен болуп жатканын билдирди. Ошондой эле бул кадамга барууга каражат тартыштыгы себеп экенин кошумчалады. 50 адам памперс колдонот да, эми памперс колдонсо күнүнө бирден колдонгондо дагы биз эсептеп чыксак 1 жылга 900 000 акча кетет экен памперске. Туалетный эме ошо дарат кагазга 50 000, 48 000, 50 000. Зубный пастага 60 000, зубный щеткага 20 000. Ошондо эсептегенибизде 1 миллиондун үстүндө болуп атабы? 1 миллион кетип атат. А мен сизге жогоруда айттым, бизге болгону хоз нуждага 320 000 бөлүнөт деп. Азырынча бул боюнча санитардык эпидемиологиялык кызмат эч кандай чара көрө элек. Ал эми кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун Жалал Абаддагы өкүлчүлүгү облустук прокуратурага кайрылуу кат даярдап жатат. Билгей кетсек, Сузактагы улгайгандар жана ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын мекемесинде өлкө түштүгүнөн келген 100 адам камкордукка алынган. Калбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу. Ош шаарындагы Масалиев көчөсүнүн 64 дарегинде жаңы түшкөн көп кабаттуу имарат сүрдүрүлүп жатат. Анын мыйзамсыз курулганы Ош шаардык сотунун чечими менен ырасталды. Үйдү курган компанияга буга чейин эскертүүлөр берилген. 4-чү кабатка чейин курулуп бүткөн имараттын мыйзамсыз экендигине буга чейин тургундар нараазычылык акциясына чыгышы билдиришкен. Качан гана коомдук пикир жаралгандан кийин гана сүрдүрүү иштери башталды. Темага толугураак Макбурат Алибаева токтолот. Бул жаңы түшкөн үй 4-чү кабатка чейин көтөрүлүп бүткөнү калды. Бирок шаар тургундары өздөрүнүн нараазычылыгын билдиргенде гана коомдук пикир күчөп, имараттын мыйзамсыз экени ачыкталды. Мына ошондон кийин гана маани берилип, тийиштүү тараптар көзөмөлгө алган. Ушунун ордуна ама жеткирип берсе жакшы болот эле. Майда балдар акыры чоңоюучу өкмөттүн мына неменин кадрлары эле балдар чоңойсо баары эле. Каалаган адам кайдан окуп чыгарса казанчынын өзү эркитейт ошол. Көп кабаттуу үйдүн курулушу мындан 1 жыл мурун башталган. Евростиль жоопкерчилиги чектелген коому куруп жаткан бул көп кабаттуу үйгө Ош шаарынын сотунун чечими чыккан. Анын негизинде бул үй сүрдүрүлүп жатат. Бизге 2019-жылдын 19-январь күнү аткарууга келип түшкөн. Ушул жерде бузуу жөнүндө аткарууга келип түшкөн. Биздин сот аткаруучу келип бир канча жолу сунуш кагаздарын берген, эскертүүлөрүн берген. Буга чейин компаниянын ээлерине бир нече жолу эскертүүлөр берилген. Ага кошумча мыйзамсыз делген бул объектинин ээсине 200 000 сом айып пул салынган. Бир нече жолу келип эскерттик ушул курулушту токтотуп туруу боюнча. Бирок тилекке каршы мына токтотпостон жергиликтүү бийликти, жергиликтүү тургундар аябай нараазычылык туулуп, мына бизге мэрияга келип аябай арыздарын айтып, өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековичке кайрылуулар жүргүзүлгөндүгүнө байланыштуу кече күнү бизге Ош шаарынын мэриясына, Ош шаарынын сот аткаруу кызматынан атайын кат келип түшүп, бүгүнкү күнү мына мажбур иретинде ушул объектти бузуп, алып салуу боюнча иштер башталды. Бир нече ай мурун Евростиль компаниясы Ош облустук сотуна даттануу жолдогон. Бирок тараптардын доосун Ош облустук соту кароосуз кайтарган. Евростиль жоопкерчилиги чектелген коомунун өкүлү тийиштүү тараптардан уруксат болгондугун айтып берди. Документтер бардын Бишкекке алып кеткен. Үйдүн курулушуна мына жерге үй кургула деп мэрия токтом чыгарып берген. Архитектура менен биргеликте градос советтер токтом чыгарып берген. Ошонун негизинде стройка жүрүп атпайбы? Эске салсак, көп кабаттуу үйдүн курулушуна мындан 1 ай мурун Ош шаарынын Масалиев проспектисинин жашоочулары каршы чыгышкан. Учурда Ош шаары боюнча 28 мыйзамсыз курулуш объектилер бар экендиги аныкталган. Алардын ичинен 14-үнө сүрдүрүлсүн деген соттун чечими чыккан. Макбурат Алибаева, Нурсултан Абдыкеримоğlu, Ынтымак.
Ошто шаарды кеңештен токтомуна ылайык, коомдук транспорттарда жол акыны автоматташтырылган система менен төлөө өткөн жылдын октябрь айынан тарта ишке ашырыла баштаган. Ушул күнгө чейин ал натыйжасын бербей келет. Талап боюнча жүргүнчүлөр төлөм карточкаларын сатып алышы керек. Ош шаарында коомдук транспорттарда жол акы кымбаттап жатабы? Буга эмне себеп? Теманы кесиптешим улантат. Учурда жүргүнчү ташуучу троллейбус жана автобустар үчүн жол акы төлөө электрондук карта аркылуу толугу менен ишке кирди. Бирок жүргүнчүлөр арасында азырынча карта пайдалангандар аз. Көбүнчө жол акын накталай акча менен төлөнөт. Бирок экөөнүн баасы ар кандай болууда. Мен дайыма эле маршрут эмес, троллейбусте эле келем. 6 сом эле. Сдача жок болуп калганда 10 сом алып коёт. 8 сом, 6 сом ушундай эле. 10 сомдон эле алат көбүнчө. Как обычно 10 сомдон. Автоматташтырылган система жемкорлукка бөгөт коюу максатында өлкөдө биринчи жолу Ошто ишке киргизилди. Ошондой эле электрондук төлөмдүн киргени айдоочуларга жана жүргүнчүлөргө ыңгайлуу деп эсептелинген. Андан сырткары муниципалдык коомдук транспорттогу жүргүнчүлөрдүн санын билүүгө болот. Башкысы түшкөн каражаты так болот. Негизги максат, эгерде электрондук жүргүнчүлүк картасы жок болсо, биз 10 сом деп белгиледик. Бул максат негизинен ошол ыкманы тезирээк ишке киргизип бериш. Мисалы үчүн биз билебиз, автобус троллейбустун жүргүнчүсү отдельно болот да. Мисалы автобус троллейбустан колдоном деген адам постоянно колдонот. Анан ошол адамга биз ыңгайлыкты жаратыш үчүн ошо электрондук картаны алып алса, бул бессрочный болот. Ал жоголгондон кийин, например, бир өмүрлүк, мисалы алмаштырыштын жылма-жыл алмаштырыштын кереги жок. Карта калаанын 5 жеринен толтурулат. Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин кеңсесинен, ОШМУ, Ошту, Ошку университеттеринен жана Келечек базарынан. Ал эми электрондук картанын 3 түрү бар. Мисалы окуучуларга, пенсионерлерге жана категориядагы адамдарга жеңилдиктер берилет. Ушул тапта коомдук транспорттун баасы карта аркылуу троллейбуста 6 сом, ал эми автобуста 8 сом. Эгер төлөм накталай болсо, айдоочу троллейбуста 4 сом, автобуста 2 сом ашыкча акча алууга укуктуу. Анткени буга жергиликтүү кеңештин депутаттары буйрук чыгарган. Электрондук билеттин максаты ЭБРдын долбоору боюнча 4-мындай багытта бул электрондук билетке өтүш керек болгон. Ошондуктан электрондук билети бар жүргүнчүлөр троллейбуста 8 сом, автобуста 6 сом менен жүрөт. Билети жок жүргүнчүлөр 10 сом төлөйт. Жогоруда айтылгандай, карта аркылуу төлөм жүргүзүү зарыл болгону менен учурда картаны толуктоо кызматы жакшы жолго коюлган эмес. Себеби төлөмдөр банкоматтар аркылуу эмес, жеке кассаларда ишке ашырылууда. Бул өз кезегинде жүргүнчүлөр үчүн электрондук билетти алуу кыйынга турууда. Учурдун талабы болгон электрондошкон транспортто жүрүү үчүн электрондук билет болуусу зарыл. Антпесе накталай 10 сом акча берүүгө туура келет. Бирок мына ошол электрондук карточканы тагыраагы билетти алуу жана аны толуктоо кызматтары жабык түрүндө экендиги байкалууда. Маселен, бүгүн биз мына ошол электрондук билетти алуу үчүн бир топ айтылган жерлерге барып көрдүк. Бирок эч кандай билетибизди толуктаганга мүмкүнчүлүк болбоду. Белгилей кетсек, Ош шаарында 23 троллейбус жана 30 автобуска автоматташтырылган система орнотулган. Андагы кызматтар таксандар борбордук серверде көрүнүп турат. Карта менен жол акыны төлөөдө жол акысы өзгөрүлбөйт. Картанын баасы 100 сом болуп, ичинде 36 сом акчасы бар. Аны жарандар паспорту же күбөлүгү менен ала алат. Жусупбек Кошматуулу, Кымбат Абдисаматуулу, Ынтымак. Баткен телеканалынын түптөлгөнүнө быйыл 15 жыл. Бирок аз да болсо тарыхы бар, бул мекеменин өздүк имараты жок, ар кайсы жерлерде ижарада туруп келишет. Убактылуу жайлар атайын телеканалы үчүн болбогондуктан шарттары туура келбей, кыйынчылыктар жаралып келет. Андыктан 2 жыл мурда телеканал үчүн атайын имараттын курулушу башталган. Бирок акча каралбай, пландалган убагында бүтпөй келет. Толугураак кабарчыбыз айтып берет. Мынтип ар күнү 16 саат бою Баткен облусунун эли маалымат менен камсыз кылып, эфир чагылдырып турган Баткен телеканалына быйыл 15 жыл. Түптөлгөнүнө көп жыл болгонуна карабай, телеканалдын өзүнүн атайын имараты жок. Ар кайсы имараттарда көчүп конуп, ижарада туруп келишет. Негизинен биз иштеп жаткан бул здание негизи мындай телеканалга ылайыкташкан эмес да. Бул жерде бизден башка дагы бир катар башка ишканалардын кызматкерлери бар. Стол талашып калабыз, батпай калабыз. Ал эми
Дагы бир минус жагы бар. Биз бул жерде текст жазып монтаждайбыз, ал эми студиябыз, эфирге кеткен студиябыз башка жакта. Аралыгы да алыс болгондуктан биринчиден биздин ишибизге баягы убактыбызды мындай сарамжалуу колдоно албай калабыз. Убактыбыз текке кетет, ошол жакта минус болот. Анан экинчиден биз баягы өзүбүздүн материалдарыбызды, эфирден кеткен материалдарды бул жактан көрө албай калабыз. Убактылуу ижарада турган жайлары атайын телеканал үчүн болбогондуктан шарттары да туура келбейт. Ага карабай 9 жылдан бери облустук музыкалык драма театрынын 2 бөлмөсүндө иштеп келишкен. Мында даярдалган материалдар ишканадан алыс эмес, дагы башка жерден эфирге берилет. Учурда бул имаратта оңдоого муктаж болгондуктан телеканал баш калкалоого башка жай карап жатышат. Башнеге жүктөй бергиле барына. Азыркы учурда дагы биз ушул Маданият министрлигине караштуу ушул музыкалык драма театрынын имаратында ижара акысын төлөбөстөн жашап келдик, бирок азыркы учурда ремонт иштери жүрүп аткандыгына байланыштуу бул жерде дагы бошотуп чыгып кетүүгө биз аргасыз болуп атабыз. Анан Баткен шаарында бүгүнкү күндө ушул областтык жалпы эле мекеме ишканалар үчүн имараттардын жоктугу чоң көйгөй жаратып келет. Азыр эми кайрадан эле ошол телекомдун имаратына дагы бир жагын арендага алып туруп ошол жерге кирген атабыз. Ал дагы биз үчүн өтө чоң каражатты талап кылат. Мындан улам 2 жыл мурда атайын 3 кабаттуу имараттын курулушу башталган. 39 миллион сомго бааланган курулуштун 2 жылда 30% араң аяктап, учурда жумуш токтоп турат. Анткени акча каралбай жатыптыр. Имараттын бүткөрүлүүсү 2019 жылга пландалып, бирок буга чейин 14 миллион сом гана бөлүнгөн. Быйылкы жылы президент курулушту өз көзөмөлүнө алып, кошумча 3 миллион сом бөлүнгөн. Ошондо бүгүнкү күнгө карата 14 миллион каржыланып турат. Ушул эле объекттин бүтүрүш үчүн кайра бизде ошондо 25 миллион 671 миң сом талап кылынат бүгүнкү күндө толук бүтүш үчүн. Азыркы күндө мына өзүңүздөр көрүп тургандай мына 3 миллион чечилди, мына бир жума болду. Ал акчаны ошол курулуш ишканасына биз заказчик катары руксаранын которулуп берилди. Эми бюджеттин тартыштыгынан экичиде баары эле түшүнүп турабыз, бирок толук каржыланса быйылкы жылы биз жылдын аягына чейин бүтүрүп бергенге аракет кылабыз. Эгерде акча убагында бөлүнүп турса, курулуш мерчемделген убагында аяктап, телеканал кызматкерлери үчүн жакшы шарт жаралмак. Учурда Баткен телеканалында 38 кызматкер эмгектенип, облустун аймагына ар кандай программаларды чагылдырып турушат. Фируза Аскарбек кызы, Жыргалап Дежали уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Сиздер бир жума аралыгында орун алган урунтуу делген окуяларга назар салдыңыздар. Программабызды ушу менен жыйынтыктайбыз. Студияда кызматта мен Дөөлөт Канатбеков болдум. Жалаң гана жагымдуу маалыматтар менен жолугушалык. Саламатта калыңыздар.